Я с цветами, у меня Айзада, Чопа. Өздері күтіп алды, бұйырса, ертең уже. Қобалжу бар ма, переживать етіп жатсыз ба? Ооба, аябай толкунданып атам. Толқымаңыз, бәрі күшті өтеді, бұйырса, Алла қаласа. Керемет, ертең. Диананы тосуп алгандыктан аябай ойлонуп, 1 саат күттүкпү, же 50 мүнөт күттүк окшойт. Ертең новый отельде, иә? Ооба, новый отельде. Всё, бұйырса, көрісеміз. Встречает местная звезда. Айыбыңыз көп болбадым. Аты кім еді? Нурила. Нурила, міне. Азыр кайра коюп берем. Қазір бізді күшті жерге тамақтандыруға бара жатыр. Настя! Чопа! Добро пожаловать! Айзада! Кош келдиңиздер. Рахмет! Көздөрүм нурдан тараган. Такие красивые, наверное, там. Мы с Настей как будто не уезжали с Алматы. Все так же. Дастарханымыз да өте қатты ұқсайды екен. Міне, бауырсақтар. Мына жақта бөже, да? Ооба, бөже. Бөже. Азыр беш бармак келет. Қазір Талас, иә? Таластын беш бармагы Таластың келет. Беш бармағын жейміз. Вообще классно. Встречают, конечно. Сол украшение. Ала тамакты тагынган кыз күйөөгө чыкканга даярмын деген белги. Белги. Ала тамак. Мен, мисалы, ала тамак азыр тагынып жүрсөм, менин күйөөм жок, мени алгыла деген белги болот да. Мен басым. Мен башым бош деген, ооба. Бул болсо турмушка. Да. Шоро — это достояние Кыргызстана, всего нашей страны. Мы всегда у нас шоро. И потом построился парадный комплекс в 2009 году и Супара-Чункурчак. Это этно-резорт, 30 километров отсюда. Бисмилля. Ичиндеги буудайлар майдаланып, бул жака ун болуп түшөт эле. Он болот, бизге нан. Не деген мынау, қандай сила керек маған. Айзаданын күчү керек болот. Айзада қазір бір қолмен әкететін сияқты ғой. Классно. Джамбы. Біз қазір музейге келдік, мейрамхана жанында. Мынаның барлығы қолдан жасалған, глинадан жасалған, балшықтан, саз балшықтан. Қараңыздар, қандай күшті. Қырғыз халқының көшпенді өмір сүру салты дейді. Күшті. Башындагы кыргыздын Ауылы, иә? Өзгөрүп атат да, үйлөрдү салып баштаган. Қандай күшті. Тарых да бул жерде акырындан өнүгүп келип, бул жерге чейин. А бізде арық деп айтады. Э? Аха. Арык. Арық деп айтады. Анау суды ма? Ооба. Аха, бізде арық. Арык, арык. А, да? Арық. Бул жерде баягы кичинекей арыктай болгону менен, бул чоң суу негизи кичине. Дарыя. Біз, міне, макияжға келдік, иә. Қырғызстандағы ең күшті салонға алып келді бізді. Қазір әдемі боламыз. Екеумізде де макияж жоқ, қазір өте сұлу, әдемі боламыз. Ой, до деп коелу, э. Айзада айтады, мен макияжсыз онша емеспін дейді. Қараңыздаршы, қандай сұлу макияжсыз, өте әдемісіз. Мындан кийин макияж жок жүрөйүн, э, Дианадан үйрөндүм. Айтады, сіз неге макияжсыз жүре бересіз? Мен айтамын, үйреніп қалғанмын солай. Ооба, мен да үйрөнөм бир. Бұйырса. Макияж жок жүрөм. Макияж да, шаш та аяқталды. Міне, біз бүгінге дайынбыз, енді қалған тек қана киім. Қыздарға үлкен рахмет, өте жылдам, әдемі, күшті жасады. Қатты уайымдаған едім, ұнай ма, ұнамай ма деп, бірақ өте күшті. Ал, достар, мен дайынмын. Міне, менің бүгінгі образым осындай. Мне очень нравится. Вместо того, чтобы готовиться, я просто любуюсь собой уже целый час. Вот так вот. Мне красиво. Баннерді қараңыздар, осындай Айзада, Диана. Мына жақта басталайын деп жатыр, бұйырса. Айзада переживает, волнуется чуть-чуть. Чопа. Я собралась, вот такой вот у меня образ, макияж, укладка вот этой перечи, Цветы взяла. Все. Теперь поеду к Диана Ханым и Кайзада эже. Диана Ханым, ничего себе! Саламатсыз. Аида, у нас участницей была Настя. Да, представляете? Сәлем, сәлем, сәлем. Мә, Аиданы көремін деп ойламаппын. Қырғызстанға қош келіпсіз. Рахмет, чоң рахмат деген сөз. Қараңыздар, кім келді? Біздің Аида қыз келіп қалды гүл шоқтарымен. Енді местная звезда ғой. Рахмет үлкен ниетіңізге, көңіліңізге. Нұрдәулет қалай? Жақсы. Бола ма? Болады, иә? Күшті. Әдемі болып кетіпсіз. Куттуктайм. Дагы көп болсун ушундай чакырганыңызга. Диананы да Қырғызстанға шақырып тұрамыз сөзсіз. Соңына шейін отырып кеттіңіз ғой. Бет сізге. Жана ушул журналистикага, алпамышылыкка кызыккан инсандарды чакырдым. Баарыңыздар келгениңиздерге чоң рахмат. Жана да айтып атам, аябай толкунданып атам деп. Анткени бир иш чараны алып барып коюш бул оңой эле экен, бирок сен өзүңдүн иш чараңды уюштуруп, ошол иш чарага баш көз болуу өзгөчө. Қайырлы таң! Біз таңғы асқа келдік. Құрт. Біз, міне, номерге келдік. Гүлшоқтарды Настя, қараңыздаршы, как она разложила, просто красиво. 2 дня этот букет будет радовать наши глаза в номере. Красота, гортензии, розы, все так красиво. Настя молодец. А я наблюдала и мотивировала. Классно. Все, мы спать, нужно набираться сил до завтра. Салам, достор! Башталаарына бир саат убакыт калды. Чалып сурап аткандар көп: биз онлайн билет ала албай калдык, ошол жерден жеринен эле сатып алсак болобу деп. Болот, жетишесиздер. Ошол жерге номер калтырып коем, чалып, алдын ала броньдоп, анан отелден эле алсаңыздар болот. Новотель, баардыгыңыздарды күтөм, баарыңыздарды жакшы көрөм.